акыр замандын келишин эмес, Машаяктын келишин күтүп жашайлы. Машаяктын каршылашынын, антихристтин келишин эмес, Машаяктын өзүнүн келишин күтүп жашайлы. Машаяктын келишин күтүп жашоо бизге тынчтык, кубаныч жана келечекке болгон үмүт тартуулайт. Ал эми акыр замандын келишин күтүп жашоо коркунуч, тынчсыздануу жана үмүтсүздүк алып келет. Сиздин ички жан дүйнөңүздө тынчтык, кубаныч жана келечекке болгон үмүт барбы? Же тескерисинче үмүтсүздүк, коркунуч жана тынчсыздануу барбы? Мына ушул нерселер сиздин кимди же эмнени күтүп жатканыңызды көрсөтүп турат. Албетте, замандын акыры Машаяктын каршылашынын, антихристтин келиши менен байланыштуу. Мусулмандар антихристти тажал деп да аташат. Бирок анын келишинин машаякчыларга кандай тиешеси бар? Сиз кандай деп ойлойсуз? Антихристтин келишинин машаякчыларга кандай тиешеси бар? Ыйык жазууда Тессалоника жыйынына жазылган 2 катта азыр аны, Машаяктын каршылашын, кандайдыр бир күч ачыкка чыгарбай токтотуп турат деп жазылган. Кандай деп ойлойсуз? Ал кайсы күч? Аны токтотуп турган эмне деген күч? Биринчиден ыйык жазууга таянсак, экинчиден көптөгөн кадыр барктуу ыйык жазууну изилдөөчүлөрдүн тыянагына таянсак, ал күч биздин ичибизде жашаган Кудайдын ыйык руху. Машаяктын каршылашын, антихристти ачыкка чыгарбай токтотуп турган ал күч чыныгы машаякчылардын ичинде жашаган ыйык рух. Чыныгы машаякчылар Кудайдын жыйыны ыйык рух менен бирге асманга көтөрүлгөндө, Иса тегир менен бирге жолугуш үчүн асманга көтөрүлгөндө, мыйзамсыз адам ачыкка чыгат, күнөөнүн адамы ачыкка чыгат. Ошондон кийин жыйын ыйык рух менен бирге асманга көтөрүлүп кеткенден кийин Машаяктын каршылашы ачыкка чыгат. Бул жөндө Тессалоника жыйынга жазылган 1 жана 2 каттардан, ошондой эле Аян китебинен окуйбуз. Ошондо мыйзамсыз адам ачыкка чыккандан кийин дүйнө жүзүндө болуп көрбөгөндөй улуу кайгы башталат. Ошондон кийин Машаяктын каршылашы, антихрист, чип менен болобу же башка жол менен болобу, ар бир адамдын колуна же чекесине өзүнүн белгисин койдурат. Ал белгини койдурбаган ар бир адамга бир нерсе сатып алууга же бир нерсе сатууга дагы болбойт. Бирок аны Иса өзүнүн келгендеги көрүнүшү менен өлтүрөт. Ал эми Кудай бизди, машаякчыларды, каарга эмес, биз үчүн өлгөн Теңирибиз Иса Машаяк аркылуу куткарылууга белгилеген. 1 Тессалоникалыктар 5-бөлүм 9-аят. Ошондуктан биз бири-бирибизди ушул сөздөр менен сооротолу. Акыр заман жөнүндө айтылган ар кандай маалыматтар менен коркутпай, интернеттен келген ар кандай маалыматтар менен коркутпай, тескерисинче ыйык жазуудагы чындыктар менен биз бири-бирибизди сооротолу. Машаяктын келишин күтүп жашоо тынчтык, кубаныч жана келечекке болгон үмүт берет. Замандын акырын же Машаяктын каршылашынын келишин эмес, Машаяктын келишин күтүп жашайлы.